Acike. Oo. İştesen dele, iştevesen dele takdırına yazılgan nerseni jeysin bi deyt. Rahmat deyt. Allah razı olsun. Takdırım mınday. Takdırım ne? Taksırım mınday. Büreden büre suraptır deyt de. Taksır uşul su men ırıskın bırıskın memes bi deyip. Aytıptır. İçi versen cüce antpeptir. Oğuz da su kuyu alıptır. Ana aytıptır. Oğuzumdaki su men ırıskın mı yok bu dese naraka cüce versen sen ırıskın pü de bir dakika tükürü versen sen ırıskın emes, men ırıskın emes deyiptir. Rızkı yazılganı gelet. Bırak yazılganı gelet degen sözün manisi kanday urmattı bir tuğanım. Kuday tağlam bunu gova ettim. Kölde uşul mesele çaması köp talkı ola tokşu ette rızkı çe takdır. Bardık için süre gelet de bırak cakşı süre. Antken oygun otkanda kavar veret. Takdırga yazıldı. Eşmat 20 açı gıvara gıçet 30'a çıkanda bir davetçini görüp kala taksırdı. Ol kattı tarık bergenden giyin bu tuğva kılıp 35 kez çıkkanda eşan bolup ketet. 35 kez çıkkanda ta söz düğüp durup dua kılat dağı anan dua kılgana takdir öz görüp durup jana kızısız ket otkunda arakışta arakışta olup durup jakşı kaburup jaşılca kaburup namaz okudu namaz okudu namaz okudu olup durup anan barıp durup çoğun taksır dukkandan giyin acı kavara durgan bol büyük közüp ketet de demek bunday tömön ketu atkandır jogoru götürülüp anan tik asmana çıkıp ketti deyit takdir öz görüldü gördün mü? Jaman ıldığa ketu atkan, anan dua kılıp jogoru çıkıp, anan adduş dua kıldıyla tüp düz raket ol asmanga çıkıp ketti deyit. Uşul dua kılıp özgörülgöndüğün bardığı, uşul odan takdırga jazılıngan dağı, takdırdağı özgörülübet degen söz. Takdır özgörülöt, muna uşunda özgörülöt. Özgörülgön takdırga jazılıngan, takdırga jazılıngan özgörülübet. Bul degen söz, Allah dağla adam balasın, jaratardan murda, eger uşunu jaratsa, жаратып ушул пендеге ыктыяр тандоо берсе, ошол пендеси тандоону кантип колдонуп, кандай жыйынтыкка жетерин Кудайым алдын ала билип жазып койгон деген сөз. Тагдырга жазылынган деген сөз Кудай таалам кааласаң, каалабасаң ушундай болосун деген сөз эмес. Тагдыр деген сөз Кудайдын илиминин чексиз, эбегейсиз чексиздигинен кабар берет. Тагдыр сенин аракетиң менен жазылат. Бирок аракетиң болгондон мурда Кудайдын илими өтө терең чукур, чексиз болгон үчүн ошону жазып койгон билип туруп. Ошого тагдырда сен кааласаң, каалабасаң мен тагдырга шылтаган болбойт урматтуу бир турганым. Сага Кудай Таалам Куран жиберди, сага сүннөт жиберди, сага аалымдарды жиберди, сага тозок бешти көрсөтүп койду. Эми сенин ишиң. Тозокко түшө турган болсоң да өзүң тандап алган болосуң, бейишке бара турган болсоң өзүң тандап алган болосуң. Эгер иштебей эле отурган болсоң урматтуу бир тууган ачка калсаң өзүң тандап алган болосуң, иштебей отурса садака бирөө жеп койсо анда эле өзүң тандап алган болосуң. Бирок иштеп көп ырыс тапсаң анда өзүң тандап алган болосуң. Ошон үчүн тагдырга жазылган болсо иштесем иштебесем келе берет деген жок. Тагдырды өзүң жасайсың сен. Бирок сен жасагандан мурда Кудайым жазып койгон болот. Кудайым илиминин чексиздигин бизге билдирүү үчүн деген маани келип чыгат. Насат медиа тартып отурат мына бул жерде ошолдо сабактарда тагдыр маселеси айтылган бир канча сабак бар. Ошону YouTube'тан таап алып уксаңар урматтуу бир тууганым, бул өтө назик маселе. Анткени көп адамдар тагдырга шылтап намаз окубайт да. Тагдырга шылтап арак ичип жүрө берет. Тагдырга шылтап уурулук кыла берет да, тагдырга шылтанылбайт. Адам төрөлө электе бардык нерселер жазылат дешет. Тозоку же бейиши деп да жазылабы. Жазылып калсаң да кандай болуп калат дейт. Бул олуттуурак маселе. Кудай Таалам бул сенсин мисалы үчүн. Сени жараткандан мурда сени жаратса, сага ыктыяр берсе, ошол берилген ыктыяр тандоону кантип пайдаланып кантип тандайт элеңи Кудай Таалам алдын ала билип жазып койгон. Сен туулдун тагдырыңа жазылынган. Бирок тагдырыңа жазылынган нерсе сен кааласаң кааласаң ушундай болот эмес. Сени Кудай Таалам илими чексиз болгон үчүн сени жоктон бар кылып жаратса, сага тандоо берилсе, ошол тандоону кантип пайдаланып, кандай жыйынтыкка келериңи алдын ала билип тагдырыңа жазып койгон деген сөз. Демек тагдырга жазып койду деген сөз сен кааласаң каалабасаң арак ичишиң керек деген сөз эмес. Тагдырыңа жазылган арак ичет деген болгону сен сага тандоо берилгенде аракты өзүң тандап ичип алдың. Элестетип көр.
Кудай таалам сени мажбурлап эле арак ичесин, ошого тозокко түшөсүн, айтасың да сен. Тынчтоо Кудай таала дейсин да. Өзүң жазып койсоң, анан өзүң тозокко түшүсүң. Сен калыспын дейсин, каякта калыстык дейсин да. Жок, арак ичкениң өзүңүн күнөң, зина кылганың өзүңүн күнөң. Жазылган тагдырга, анткени сен ошондо кылышын Кудай малдын ала билип койгон. Ошол эле, ошон үчүн тагдырга шылтаба сен. Эми тагдырга жазып койгон экен ушундай деп арак иче берме. Айтат мусулман дейт, мисалы үчүн дейт, кафирлер кажеттерин себеп менен бүтүрөт дейт. Алар тааныш билиш, акча, бийлик жана башка менен. А мусулмандар амал менен бүтүрөт дейт. Карыздан кутулуш үчүн дуа кылат, Алладан жардам сурап дейт. Карыздан кутулуунун дуасын окуп коюу жетиштүү эмес. Аракет кылыш керек. Себеп бул алам себептердин дүйнөсү. Себептерди карманы бир ошол себептер адал жол менен болуш керек. Шарият бизден талап кылган, көрсөтүп берген жол менен болуш керек. Арам жол менен болбойт. Анан жаттым, эмне дейт жана алма буш оозума түш деген ал жок ал. Ал ошо мусулманчылыкка туура келбеген. Алла Куранда ырыскы маселесин чечип койгон эмеспи? Ырыскы табам деп иштештин кереги жокпу дейт. Жок, иштеш керек, милдет боло турматтуу бир тууганым, бирок ырыск ушул жазылган ырыскы келет. Анткени ошо ырыскын сен иштеген себебиңе Кудай таалам байлаган. Кудай таалам байлаган ошону. Сен ушундай иштеш ошондо ырыскы берилет деген. Акыйда боюнча сабактарды ошо бир сыйра кайра уксаңыз балким ушул проблемадан чыгасыз деген сөз да. Анан адамда тагдырга жазып койгон болсо эмне кылыш керек? Биздин мойнубуздагы милдет ырыскы табууну шариаттын жолун издөө милдеттүү болот да. Карагылачы. Мусулман адам баласы жашоосу качан жеңил болот? Кайсыл нерсе бизге буйрук болот, ошо буйрук амал кылуу гана жетиштүү болот да. Сага Кудай таалам адал таап иште деп буйрук берген, аткарышың керек. Анан ушуну мисалы үчүн ырыскын Кудай таалам мага жазып койгон болсо, кепилдик кылган болсо, анда мен иштеп эмне кылам деген атуура ойго кетип калат, урматтуу бир тууган. Аллахтын тагдыры бул Кудайдын бардык нерсени мындай бир эч нерсесин калтырбастан билет. Алламул гуйуб, гайыптардын баарын билет деген маселеде турат да. Экинчиден ырыскын Кудайым берет, урматтуу бир тууганым. Канчалык көп иштесең деле балким көп ырыс таппашың ыктымалы бар да. Бирок сен ошол ырыс тапканга болгон аракетке сен милдеттүүсүн. Иштешиң керек деген сөз, урматтуу бир тууганым. Анан негизи эле Аллага таянып үмүт кылуу боюнча көп адамдын проблемасы деп ойлойм. Ушундай да, анткени акыйда маселеси боюнча адамдардын билими аз болгон үчүн анан ошол мындай бир мусулманчылыкта кээ бир адамдар ошол үмүтсүздүккө берилип кетип, ошону менен башка мусулмандарды, башка адамдар динден качырып койгон көрүнүш кездешет. Мен ойлойм, мунун жарасы илим, урматтуу бир тууганым, илимге катышыш керек. Урматтуу бир тууганым, ырыскы жазылынган. Насибука юсибук, насибең сага сөз түрдө насип болгон болсо, ал келет. Эч качан сенин насибеңи бирөө тартып албайт. Илгери бирөө бир молдо менен сүйлөшүп, ушул молдо жаман күйгүздү, Махмадана деп коет, деди чечен болуп, элдин баарын сүйлөп, бир молдону банкрот кылайын деп, кээ бир кыйындар бар демтип карап отурат да, ана ушу эмнени сүйлөйт экен көрөм, эми кичине чөнтөгүндө тыйыны бар, кичине жол жүрүшүп калган, барса досторунан кыйыныраак, анан өзүн Кудайдан кийин эле сезип калган бирөө бар да, кана оозун карайынчы, эмнени сүйлөйт экен, мадилдейт эле мадилдейт, неппала бирнеке деп сынап отургандар болот. Ошентип бирөө айтыптыр, молдоке, мына ушул сууну карап отурам, ушул суу менин ырыскымбы деп сураптыр. Эгерде сен ырыскың десе мен төгө берем дептир. Эгерде сен ырыскың эмес деп айтса мен урта берем дептир. Ана молдоке айтыптыр, оозуңа кирип наракка өткөн сенин ырыскың, өтпөгөн сенин ырыскың эмес деп жооп берет урматтуу бир тууган. Анын сыңарындай сенин ырыскыңы бирөө тартып албайт. Албетте Кудайым жазган жерден терип жейсиң, бирок ырыскы Кудай таала тарабынан кепилденген. Эгерде адам иштебес ачка өлүп кала турган болсо, анда камакка түшкөндөр ачкан өлүп калыш керек эле. Түрмөгө түшүп калгандар. Эгер ошондой болсо ишке жарамсыз инвалиддер өлүп калышы керек эле урматтуу бир тууганым. Болбосо эген эккенди билбеген асман учуп жүргөн куш дагы өлүп калышы мүмкүн эле, же теке эчкилер дагы кырылып өлүп калышы мүмкүн эле. Жок. Ырыскы биз каалайбызбы, каалабайбызбы, Кудай таала тарабынан ал камсыздандырылган. Ырыскың түгөнгөндө акчаң көп болсо дагы өлөсүң. Насип кылбаш этеке болбойт. Түрк аба жолдору деген чоң авиакомпания бар. Мусулмандардын дээрлик 10дон 1 3 миллиондун 10дон 1 ажылык ошолор апарат. Даже 10дон көбүн, 10дон 2синде, 10дон 3сүндө апарат. Ошол түрк авиакомпания 3 миллион адамдын мисалы үчүн миллионун ташып жүрүп ажыга. Өзү ажыга жылга кийинки жылы арамда отуруп ажыга бара албай өлүмүн акырында айтты. Ушунчадан ажыга ташыдым, бирок ажылык мага насип кылбай, мына өлүп кетип атам деген сөзүн айтып кетти урматтуу бир тууганым. А башка бирөө айтат, мен акчам абдан көп, тыйыным көп, баждыгы көп. Бирок мен оозуман тамак жей албайм, жеген тамак наракка чыга албайт, укол менен отурам деп айтты да.
Демек, урматтуу бир тууган, ырыскы эгерде Кудай насип кылбаган болсо, бар туруп жей албайсын, насип кылган болсо, жок болсо сен күтпөгөн жерден ошол сага сөздөр да келип жетет. Демек, кыяматка барганда бизден суралынбайт. Ырыскыңы издеп таап жегенге аракет кыл деген суроо болот. Бирок андан чоңураак суроо эмне үчүн өзүңүн көкүрөгүңү, көөдөнүңү, өзүңдүн диниңди, адамдык касиетиңи өстүргөнгө аракет кылган жоксун деген суроо сөз түрдө болот. Кыяматка барганда өзүбүзгө өзүбүз адеп берүү, тарбия берүү, өзүбүздүн динибизди камдап алуу, Кудай астына барганда жооп бере турган Роббун ким, динин ким, пайгамбарын ким деген суроого жооп бере турган учурга сөз түрдө даярданууз керек болот.